Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар YouTube каналы, туугандар. Бүгүн 10-декабрь, Өзгөндөбүз, туугандар. Өзгөн Красный Маяк мал базарынан тартып чагылдап беребиз, туугандар. Сиздер болсо ушу суук, өтө кар жаап, лайктарды басып, бир колдоо иретинде ушу өйдө караган бармакчаны басып коюңуздар, туугандар. Анан каналга подписаться кылып, катталып коебуз. Анан, туугандар, анда эмесе баштадык. Мал, кой, неңиздер сатылса, реклама боюнча ушул номерге жазсаңыздар болот. Бул жакта соодасы катуу жүрүп жатат. Мына, туугандар, канча сомдо атасыңар, тууган? 70 деп атабыз. 70 сурап атат, а? 70 000. Сурап атат. 53 000 сурап атат экен. Боозбу? Могул жакта дагы бир кунажын. Буну канчада сурап атат? Бабол элек. Мына, туугандар, мынауга 53 000 берип атат экен. Ушул соода болуп атат экен. Ушул ургачы торпокко 18,5 миң берип атаса. Базар Кабар, аба. Жакшы берип атабы, кандай берип атат? Көтөрүп тартып бер дейт. Сураңызчы, бир жакшы бер деп сураганда. Мына бул жакта торпоктордон баштап кирип кетебиз базарга. Лайктарды басып басып туруңуздар, эркек торпоктор. Канча сомдон, ака, баалары? Э, брат? 45? Сурадыбы? 45 миңден экен, туугандар. Мына бул жактан сурап атат экен. Азыр сурап кетебиз. Мына ушул семиз кунажынга 59 000 сом бериптир, туугандар, Өзгөндө бүгүн. Мына жакта дагы эркек торпок. Ака, торпокторуңуз канчадан? Мындай четинен айтып бере бериң. Четинен айтып бере бериң. Ошо сарана 35. 35 миңден экен, туугандар, мындай эркек торпоктор. Өзгөндө негизи бирок кымбат. Мына уруктарын айтып кетет. Кайсыл жактан? Булар иште качырылган булар. Осеменация жолу менен качырылган торпоктор экен, туугандар. Ошо пул кымбат да булар. Ошон үчүн акчасы кымбат дейт. Канча болду, тууган? Канча сомдо атасың? Ургач торпок, туугандар, 30 000 сом деп айтышат экен. Бүгүн Өзгөндө. Акчасы канча, ака? 35 кан. 35 000 сом кемби? Сурап атабы? Канча берип атат, ака? 35 000 сом кем бар дейт. Тарттым, тарттым, тууган. Кайсыл жердик, ака, торпок? Торпок. Жалал-Абадтан экен. Берчи, базарда карабы. Канча берди дедиңиз, ака? Азыркы учурда ушу мына күн бүркөлгөн сайын кыйын акыбалга түшүп атам, басуу кыйын болуп атат. Ушу эки таяк менен колго күч келет, бутка күч келет, басуу өтө кыйын. Ошонун себептери үчүн сиздерде кайрылуу жасап атам. Ассалам алейкум, урматтуу бизди жалпы YouTube тармагынан көрүп аткан көрүүчүлөр. Бүгүн 8-декабрь 2023-жыл. Биз Сузак районунда Абдысалам абабыздын үйүндөбүз. Абабыз көп жылдан бери оор илдетке чалдыгып, ооруп жүрөт, туугандар. Ушул кокс артроз деп коет экен, ушул эки жамбаштан жабыркап, туугандар. Мына суук түшкөн сайын күндөн күнгө акыбалы оорлошуп, басуусу начарлап ооруп атат экен, туугандар. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Мен ушу сиздерге кайрылуум себеби 3 жылдан бери ушу көк артроз менен ооруп жатамын. Эки жамбаштан. Муну толук айыктыруу жолдору протез менен гана айыгат экен. Лечение болбойт экен буга. Ошого сиздерге кайрылуу жасап жатканым ошол себептен. Мен колумда бардык нерселерди сатып көрүнбөгөн жерим калган жок. Бишкек, Ош, Жалал-Абад, Кара-Кочкор, Ошко чейин барып жаттым, болбоду лечение. Ошол себебинен сиздерге кайрылуу жасап жатамын. Ошон үчүн мага жардам бере турган эч ким жок болуп калды ошого. Азыркы учурда ушу мына күн бүркөлгөн сайын кыйын акыбалга түшүп атам, басуу кыйын болуп атат. Ушу эки таяк менен колго күч келет, бутка күч келет, басуу өтө кыйын. Ошонун себептери үчүн сиздерде кайрылуу жасап атам. Ушу жакшы инсандардан кайрылуу жасап, жардам берип коюшуңарды суранам. Ошондой, туугандар, абабыздын опрессиясына азыркы учурда 10 000 доллар каражат керектелүүдө, туугандар. Андыктан колдон келишинче жардам берип кетиңиздер. Жамбашка, туугандар, протез коет экен. Ал протезди койбосо, бул буттары баса албай калышы да мүмкүн экен. Андан, туугандар, колдон келишинче жардам берип кетиңиздер. Урматтуу Россияда иштеген мекендештер, Алла Таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Туугандар, ушул экранда турган Сбербанк номерлерге салсаңыздар болот. Шайрыбек Х деп чыгат. Кыргызстандан ушул М Банктан которсоңуздар болот. Туугандар, М Банк жок эле, кантип котором дегендер болсо, Эдинса кылып ушул Кыргызстан номерлерге да салып койсоңуздар болот. Алла Таалам жардам бергендердин баарынан ыраазы болсун. Туугандар, башка дагы группаларга, туугандар, жөнөтүп коюңуздар. Бул видеону көбүрөөк адамга таралуусуна өзүңүздөр себепчи болуп калыңыздар. Алла ыраазы болсун. Тартыш турабыз, туугандар, лайктарды басып турабыз. Мына бул жакта ургачы торпок, ургачы баба канча сом берип атат? 19. 19 миңге сурап жатат экен. Канчага бер дедиңер? Мындай сурагандар болду, баба? 20га ал деп атат. 20га ал дедиңизби? Сизденби? Жок, мен сурадым. 19 миңге, мен 20га. Болду, бер. 20 миң болсо бер. Болду, сат. Койду. Бир сооданы эми тартайлы, туугандар, кызытып. Бүгүн базар чё-то арзаныраак, туугандар. Мына базардын эң жаш чайкоосу. Канчадан, ука, торпокторуң, а? 23 миң. 23 миңден. Ургачыбы? 23 миңден экен. Сеникичи, ука? Меники 22ден ками бар. 22ден кам бар. Сурадыбы? Жок. Эмиракта эле келди. Болду. 9,5 миң берип тур ургачы торпокко, туугандар. Бирок жакшы берип тур экен. Сизден 500 сом кое бериң. Мен жарылып койдум ошого. Мен сата турган адам. Тура келсин. Сата турган адаммын. Бар экен. Мына, туугандар, лайктарды басып койгула. Соодага, ачык соодага. Барака кой, кыйын мага. Соода каттуу болду, туугандар. Лайктарды басып, подписаться кылып турабыз. Ушул торпокко 19,5 берди да, 20 калды дейт ургачы. Арында сурай беребиз, туугандар. Мына дагы кунажындарга келип калдык. Канча сомдон, ака, кунажындарыңыз? Баасы канча сом деп атат? 32 ками бар. 32 миң сом кем бар дейт, туугандар. Сурадыбы? Канчага, ака? 27,5. 27,5 миң, жакшы. Ооба, сиздики канча сомдон? Меники 30дан кичинеден кам бар. 30 миңден кичинеден кем бар. Мына ургач торпоктор, туугандар. Жакшы. Бул жакта соода катты кызып калды. Сатыштагы өлчөмөн, ака. Бул жакта эми соодагы кайсынан сурап атасыз, брат? Канча берип атасыз? 27? 37 миң сом. 8,5ден. 18,5 миңден бул экөөнү берип тур ургач торпоктор, туугандар. Лайктарды басып турабыз. Ыраазы болбойлу, ака, мына 500дөн. Ака, малыңыздын акыры окшойт да, конечно. Кудайга шүгүр, ака, сатпайсызбы, ака? Сатам, сат. Жакта дагы кунажындар канча сомдон, тууган? 30 миң сом кеми бар. Наркылар ошондой окшойт да. 30дан кеми бар, туугандар, кунажындар. Бул жакта дагы бир кунажын. Канча сом болду, брат? Канчага сурап атат? Мына ушул соодасы болду. Канча сурап атасыз, ака? 32 миң сом бердиңиз. Жакшы берипсиз бирок. 40 кеми бар деп атабыз. 26 миңден ашпаган жерден 32ге чыгардым дыйканчылыкка. Дыйканчылыкка болсо жакшы бериптир. Бергиле, туугандар. 35 бериң, байлап алың. 35 бериң, байлап алың дейт. 36 эле бербейм. Сен де байчы. Бугуз уйларга келип калдык, туугандар. Мына ценасын сурайбыз. Ушул уйдун. Канча сом, ака? Братан, канча сом? 110 миң. Сурап атабы ушуну? 110 миң сом дейт. Канча берди, аба? Канча берди, брат? Канча бердиңиз? Айтмай жок. Болду, аба, эми таарынып калды, бербеди. Сом миң сом берип коюптур. Мына кийинкисин сөйлө. Базар кабар, лайктарды басып атасыздар. Канчадан, ака, сиздики? 100дөн, ака. 100 миң сомдон. Сурадыбы? Жок, энди. 100 миң сомдон. Боозбу? Кысыр, союла тургандар экен да, союлган экен. Булар силергечи, тууган? 80 миң, 70 миңден. Мына 80 миң, мына сураганбы? Сураганы 65тен, биягы 78ден сураган. 60, бул 78, мунун 68ге, а? Сураптыр, туугандар. Мына жакта да дагы союшка уйлар, туугандар, лайктар басып турабыз. Канча сомдон берип атасыз, ака? Канча сомдон берип атасыз буларны? 70 000 берди, болбойду. Кайсынысын? Мынусун 70 000ге бербейт деген ушу.